Анан бул жерге партияларды указывать этип койдук, ошо 3 адамды. Кочко райондогу Ишеналы Арабаев атындагы мектеп гимназиясынын 8-нчи классынын окуучусу Мэрим Нышанова математика, физика, химия сыяктуу так илимдерди абдан жактырат. Учурда алардын баары бириктирилип, STEM сабактары деп аталып калган. Ага дилгирлегендер үчүн айрым билим айларында кружоктор уюштурулуп, каарманыбыздын айтымында аздыр көптүр кызыгуулар бар. Биз болсо 9-7 класстарга азыр тренинг өтүп жатабыз. Аларга көптөгөн эксперименттерди көргөзүп жатабыз. STEM жөнүндө маалымат берип атабыз. Көптөгөн балдар кызыгып атат. Биз ойлогонбуз 9-нчу класстар бизди угушпайт деп, бирок тескерисинче алар бизди угуп, кызыгып, суроолорду берип, көптөгөн маалыматты бизден сурап алып атышат да. Учурда мына ушундай мүнөзгө ээ илимдеги кыздар долбоору мындан 2 жыл мурун башталып, орто мектептерде аякташкан 400-төй кыз ар кандай так илимдер менен алек. Жада калса алдылары өздөрүнүн алгачкы ачылыштарын жасоого үлгүрүштү. Эске салсак, баарда мурда жаш окумуштарды мектеп партасына тарта тарбиялоо кызчылы көзделген бул аракеттер өлкө боюнча 50 билим уясында жүрүүдө. Түбүктө 25 мектепте, түштүктө 25 мектепте, түндүктө Нарын областынан Атбаш Кочкор, Сыгата, Аламедин райондору үчүн, и түштүктө дагы Ош областынан Оокат, Баткенден Кызылкыя, Жалал абадтан Сузага райондорунан ошо бардык 50 мектеп менен иштеп атабыз. Бул 50 мектептин өнүгүү пландары бүгүнкү учурдагы абалы иликтелип чыкты. Аталган долбоордун биринчи фазасында аткарылган иштердин жыйынтыктары Ат башы жана Кочко райондорунда өткөрүлгөн тренингдерде чыгарылды. Аларга катышкан мектеп директорлорунун, мугалимдердин, окуучулардын жана ата-энелердин пикирлеринде билимден илимге секирип жаткан мындай жагымдуулукту жайылтуу менен эл агартуу тармагынын утары чоң. Демек ал мектептерди стратегиялык жактан өнүктүрүү пландарында башкы орунда турушу эч ашыктык кылбайт. Мен ойлойм, билим берүүгө жана билим сапатын көтөрүүгө жакшы пайдасы бар. Биз уже колдонуп атабыз, уже азыр бизде 7-8 класстын кыздары окутулган. Алар уже азыр мектепте 9-10-11 окуучуларына класстык сааттарды өтүп, ушул долбоордун алкагында иштер жүргүзүлүп атат. Өзүнчө ответственный мугалимдер бекилген буга. Ошондой эле илимдеги кыздар долбоору гендердик сезимталдууга тарбиялары менен да өзгөчөлүү. Андыктан анын билим берүү жана илим министрлиги тарабынан колдоо алынышынын жана аны кеңири жайылтуу боюнча атайын иш чаралардын белгиленишинин жөнү бар. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Нарын.